Саламатсызбы, Эмил байке, кандайсыз? Саламатчылык. Ден соолугуңуз кандай? Жакшы, рахмат, дурус секинден. Биз көрөрмандарга айтып койсок, Эмил байке азыркы учурда Сеул шаарында жашап жүрөт. Бүгүнкү өзгөчө кырдаал боюнча Твиттерде көптөгөн өзүнүн оюну, кеңештерин айтып жатат. Ошого себеп мен Эмил байке менен түз эфирге чыгып сүйлөшөйүн деп чечтим эле. Эмил байке, өзүңүз жөнүндө айтып кетсеңиз. Мен өзүм 99-жылы Кореяга окушка келгем. Бишкекте чыгыштануу факультети, корейский тил бөлмөсүн бүтүп, анан Кореяга 99-жылы келип, бул жерде магистратура, докторантурасында окудук. Анан корейский стоматология боюнча компанияларда иштеп, азыр болсо ушу өзүмчө кичине жеке ишкер катары алектенип жатамын да. Рахмат. Азыр ошо коронавируска байланыштуу өзгөчө кырдаал Кореяда киргизилдиби, абал кандай, ошол жөнүндө айтып кетсеңиз. Кореяда ошол февралдын 20ларына чейин аябай стабилдүү болчу да, 30дай жуккандар болчу. Анан 20сында ушул бир диний уюмдан очаг пайда болуп туруп, ошол жерден миңдеген адамдар чыгып, азыркы учурда 9000 жуккандардын ичинен бир 7000и ошол диний уюмдан чыгып атат да. Анан ошол 9000ден бир 5000дей азыр уже айыгып чыгып кетишти. Ошондо реалдуу саны бир 4000дөй бар да бүгүнкү күндө. Ооруп жаткан. Ооруп жаткан, карантинде, изоляцияда жаткан 4000дөй бейтаптар бар. Бул Сеулдун ичинде элеби же бүткүл Түштүк Корея боюнча? Түштүк Корея боюнча. Сеулдагы аябай тынч эле болчу, 30-40 болчу, азыр бүгүнкү күндө 400дөй бар да жуккандар. Булар бир жака барып келгендерби же баягы контактный деп азыр айтышып атпайбы, же ошол себептен? Ошонун азыркы көпчүлүгү ушу Кореянын ичинде экинчи, үчүнчү жолу жугулган бейтаптар деп айтсак болот да. Анан негизинен Кытай Ухан шаарынан келип жуктургандар саны башында ушу бир экөөсү эле бар да кытайлыктар, а так калганы баары ушу корейцтер. Ошо Уханда барып келген же Уханда ушу баягы диний уюмдун филиалы бар болчу экен да, ошолор келип, корейцтер өздөрү эле алып келишти да, мындай айтканда. Булар деле Дүйнөлүк саламаттыктын кеңеши боюнча баягы аэропорттон келгенде эле буларды изоляцияга алыштыбы же булар үйгө барып, анан белгилери билингенден кийин кайрылыштыбы, кандай болду ушул жөнүндө да? Ошол булар аэропорттордо аябай жакшы, аябай эффективдүү түрүндө жакшы тосуп, ошол жерден текшерип, үйүнө жиберсе дагы, ошо үйүнө, биринчи үйүнө 14 күн карантинге отургузуп, ал жагын аябай жакшы контролдоп атышты. Ошол январдын 20сынан баштап эле аябай катуу киришкен. Бирок ошол сиз айтып аткан алар ушу Кореядан чыгып калды да диний уюмдан, ошону билишпей калышты да. Ошол жакта Тэгу деген шаар бар да, ушу түштүк жагында, ошол жерде диний уюмда чыкты да. Ошолор аябай тыгыз сыйынып, тыгыз жашагандыктан ошол жерден чыкты, ошол жерди билишпей калышты да. Ал жерден 2000дөй чыгып кетти тез арада. Анан аябай кыйналышты, аябай иштешти, эпидемиологический мероприятияларды кылып. Баарын. Түштүк Корея бул тартип менен көп элге белгилүү да. Анан ошол азыр эффективдүү күрөшкөн мамлекеттердин бирине кошулуп жатат Түштүк Кореяда. Анан сиздин оюңузча, эффективдүү күрөшкөндүн кайсыл жагынан булар өзгөчөлүк алып болушуп атат да, азыр кантип жеңишип атат ушул коронавирус илдетине? Мен корейцтер мисалга кыргыздардан бир жактары айырмаланат же америкалыктардан айырмаланат, андай эмес. Ошо бирдей эле эл, бирдей эле калк да. Буларга жакшы болгон себеби бийлиги жакшы иштеп берди да, аябай эффективдүү иштеп берди, токтобой алдын ала камсыздандылар. Мисалга. Булар январдын, декабрдын аягынан башташкан да. Маалыматтар болуп, 15-январдан маалыматтар болуп, уже ошондо тест, ошондо эле ушул вирустун образецтерини 15-январда уже алып келишкен экен Кореяга. Кытайдан. Кытайдан, ооба. Ошентип негизги мамлекет аябай катуу иштеп берди, баары жактан камсызданып, өздөрү мойнуна алып, баардык жоопкерчиликти алып, аябай катуу иштеп келишет, азыркыга чейин иштеп атышат аябай катуу. Анан элдин баягы сезими да күчтүү экен, аң сезими абдан жакшы көмөк болуп берди. Мисалга, 20-январлардан баштап эле, ошондон баштап эле маска 100% кийишкен да. Январдын ошол 20сында, ошол Кытай жарыя кылган мезгилден баштап эле булар масканы түшүргөн жок, ушу 100%. А мисалы, эгерде неме салыштырсак, Японияда мына балким ушу бир жума болду окшойт, эми мынабу неме кылып атышат да, 100%ке кийип атышат. А так алар, япондор, мисалы, 2 жума мурун деле ар кандай фестивалдарды уюштуруп атты, көчөлөрүндө жүрүп атты. Баягындай аябай шумный көчөлөр болот го Токиодо, кадимкидей кылып жүрүшкөн да, неме, шопинг, сатып айланыпчы. А Кореяда уже 15-, ошо 20-январдан баштап 100% маска, элдер бири бири менен катташпай, мындай мамлекет бийлики аябай жакшы көмөк болуп беришти да, ошону айтып кетмекмин. Элдин аң сезими жөнүндө да айтып кеттиңиз. Эл кандай өзүнү баягы мамлекеттин айткан кеңештерин так туура аткарып жатыштыбы? Мисалы, үйдө отургула десе үйдө же ага карабай деле чуркап жүргөндөр же паркта айланып жүргөндөр болдубу? Жок, негизи паркта айланып, көчөдө кадимкидей эле жүрүштү го. Бирок ошол 20-январдан, ошо январдын аягынан баштап көчөдө эл азайып кетишти да, көчөдө эл азайып. Анан мынагы Тегуда 26-февралда ошо чоң очаг, чоң вспышка болгондо, ошондон кийин фирмаларда үйүнө жиберип баштады баягы сотрудниктеринчи, үйүңөр барып иштегиле. Анан көчөгө азыраак чыга баштады. Анан мамлекеттен СМС кылып жиберип атты, новостиден берип атты, жаңылыктардан: үйдө отуруңуздар колдон келсе, анан коомдук дистанция кармаңыздар деп. Алар ошол январдын аягынан башташкан да, ушул нерселер, аракеттер январдын аягынан башталган болчу да. Ошондуктан жакшы, эл дагы аябай кылып беришти да. Бул демек, бүткүл система күрөшкөн турбайбы ошол коронавирус илдети менен. Бир гана эл мамлекеттен күтүп отурбай, алар көмөктөшкөн турбайбы анда, э? Рахмат. Анан дагы бир суроо, Эмил байке. Жана Кореяда башында бат эле скачок болуп кетпедиби көрсөткүчтөрчү? Мисалы үчүн, 500 ооруду, 1000 ооруду, андан ашып өттү да. Бул башкаларда болсо, башка мамлекеттерде акырын акырын баратып, анан резкий скачок болуп кетти да. Бул эмнеге байланышы бар деп ойлойсуз? Тесттерди көп кылганданбы же дагы башка бир себеп барбы? Менин оюмча, ушундай да: эпидемия башталганда Корея абдан ачык айкын жасашты да, баардык информацияны чыгарып салыштылар, баардык маалымат каражаттардан чыгарып атты. Ошол кезде башка мамлекеттер баягындай аны политика кыла берген мамлекеттер деле көп болду да. Демек, артына көп катуу түшүшпөдү. Ушул маскаларды кийгиздирип, элге жарыялап, ошону көп кылбай эле жүрө беришти да. Мисалы, Италиянын деле негизги маселеси ошондо да: башында катуу мамиле кылышпады да, катуу көңүл бурушпады. Ошол алтын убакытны бир аз кетирип туруп, анан аябай күчөгөндөн кийин тесттерди жасап башташты. Ошол мен ойлогонум, ушу Корея жөндөн жөн эле аябай бир кайсы бир касиеттери, кайсы бир качестволору бар болуп туруп, аябай жакшы иштеп кетти деп ойлобойм. Бул жерде кадимкидей эле баягы дүйнөлүк саламаттык сактоо немеси барго, ВОЗ деген. Уюм. Уюму. Ошол жерде айткан эпидемиологиялык протоколду эле ишке ашырышты да. Ашырышты. Анан ошол жерде эң негизгиси тест экен да. Тест абдан маанилүү экен. Ошо тестти ошо башынан эле, ошол январдан эле баштап жасап баштадылар, аябай массалык түрүндө жасашты. Ошо башында кореецтер эң көп кылып атышкан да, январдын аягы, февраль айы, март айы. А башка мына өнүккөн мамлекеттер февралдын аягынан, марттын ортосунан баштап башташты да, марттын баштарынан, аябай кичине кечигип кетишти да. Ошол эле Американы алсак, э? Ооба, политика жагынан аябай мындай буруп салгандар болушту. Мисалга, Россия, Кытайды айтсак болот, Турцияны айтсак болот. Кичине мындай эми өзү политикага бурбай турган маселе да негизи, бирок бир аз ошондой жактар болду. Америка болсо, алар бир аз шалакалык болуп кетти да, аларда шалакалык болуп, убакытты аябай кечиктире беришти да, аябай кечиктирип. Ошол тест наборлоруну булар сертификация кылат да, ошол сертификациясын аябай кеч кылышты. Мына 15-марттарда кылышты окшойт, ушу бир 2-3 күн болду да. А Кореяда болсо ошол тест наборлорду 20сында Кытай жарыяласа, уже 21инде уже ошо сертификациясы бүтүп, төрт набор уже даяр болчу да. Ошончолук эффективдүү кыймыл аракет болду деп айтсаңыз, э? Кылып салдылар да. Азыр Америка болсо тестти кылбай отурушту да, тест кылышпай отурушту. Мына 15-мартка чейин эч кандай тесттер жок болчу да, болгону 1500дөй тест кылган болчу. 300 миллиондон ашык населенияда 1,5 миң тест кылган болчу да 15-мартта. Ошол эң аябай чоң маселе болду да. Азыр эми сиз ошол Кореяда туруп, биздин кыргыз мамлекеттин жасап жаткан кыймыл аракеттерин көрүп атасыз, сиздин өзүңүз Твиттерде отуруп кеңештерди берип атасыз. Азыркы Кыргызстандагы абалдын сиздин оюңузча кандай, эмне кылышыбыз керек? Сиздин өз оюңузду айтып кетсеңиз. Мен ошол Кыргызстанда ойлогонум, ушу карантинге алып, чрезвычайный ситуация кылып, ошондой кылып атышат. Эми бир чети туура, бирок ал негизи жетишпейт го деп ойлойм да. Негизи баягыда айткандай, тест аябай маанилүү, анан ошол тестти кылыш керек. Анан ушул коронавирустун эпидемиясы менен күрөшүш үчүн бул иш бир мындай комплексный иш алып барыш керек экен да. Аябай бир мындай бир үй тапшырма, баягы уравнение деп коет, ошондой экен да. Отуруп алып буларды чечиш керек экен комплексный, аябай артына түшүп, ар бир детальдарын ойлоп чыгыш керек экен. Аны бийлик гана кыла алат да, мамлекет үстүндө кылбаса, абдан кыйын болот. Анан мен ошо көрүп атам, мамлекетте, бюджетте акча жок болуп, мындай жеке ишкерлерге көп оор жүк түшүп атат. Эми ал деле жаман эмес, бирок ошол эле мезгилде мамлекет өзүнө көбүрөөк ошол нерселерди алып кетиш керек, анан бир жерден башкарыш керек. А бул жерде мына мисалы республиканский штабтын башчысына эпидемиолог коюш керек да. Анан ошо эпидемиолог түздөн түз премьер министр, президентке кабарлашыш Биргеликте иштеш керек деп. Бир жерден иштеп, ошону алып келиш. Анан тестти дагы бир жолу кайталап кетмекмин, абдан маанилүү да. Анан тест, изоляция. Анан Кореяда эң жакшы иштегендери эпидемиялык териштирүү деген командалар бар да. 100 кишини айлыкка отургузуп, как положено, бир отделение түзгөн да. Ошол айлык менен иштеп, ар бир бейтапты табып, ошол бейтаптын баягы кредитный карточка историясы, анан GPS деген нерселер бар да, ошолор менен изилдеп. Ал деле кыйын деле эмес да. Ошол бул жерде интервью кылыш керек да, жолугуп маек куруш керек: сен каерде болдуң, качан келдиң, ал бейтап кайсы жерден жуккан, анан кимдер менен жолуккан. Аларды тез арада эле билип алса болот да. Ошондой ишкер, ошондой сотрудниктерди биздин мамлекетибизде түзүш керек да. Минздравдын ичинде болобу же штабтын ичинде болобу. Негизи бизде ушу санэпиднадзор деген бизде неме бар да, ошонун ыйгарымын көп бериш керек да. Ошо ыйгарым берип, ошолорду көтөргүзүп, ошо республиканский штабка ошолорду отургузуп коюш да. Кореяда ошондой да. А Минздрав эффективдүү болот деп. Ооба, Минздрав болсо, министр здравоохранения деген киши, булар көмөк болуп бериш керек баардык жактан. Жардам. Ооба, МЧСпи, ушул баардык ушу бийлик тармактарды неме, баягы өкүл болуп берген дагы бир министрди коюп бериш, ал деле көмөк болуп бериш керек да санэпиднадзорго. Анан ошо санэпиднадзор баардык нерсени алып кетиш керек, өздөрү алып кетип, аларга бюджет куруп бериш керек. Аларда мындай тез тез бир жака мындай акчаларды чыгарып турган мындай ыйгарымдарын көбөйтүп бериш керек да. Ооба, туура айтасыз. Анан ошо сиздин айткандарыңыз боюнча жыйынтык чыгарып атам да. Жанагы айтып атпайсызбы, элдин баягы өмүр баяны, ким менен контакт болду, ошолор жөнүндө. Бул жерде элдин аң сезими канчалык бийик болгону жөнүндө да маанилүү да. Себеби биз жакта мен бир эки видеолорду көрдүм, элдерибиз кайрадан «мен ооруган жокмун, мен оорубайм, мен эч кимге зыяным жок» деп эле кээ биркилер бекитип коюшуп атат да ошол оорунучу. Андай кылбай, наоборот, биздин элибиз жардам берсе, мисалы үчүн, эгер вирус тапкан болсо, «мен ошол жакындарымды ошо оорутуп албайын» деп, өзү ошол дарыгерлерге барып изоляция болуш керек. Мен бүгүн дагы бир видео көрдүм, бир эжеке жазыптыр, баягы видео тартыптыр, «мен ооруган жокмун, мени жөн эле жаткырып, дарылабай эле чыгарды» депчи. Менимче, бул эжеке эгер ошол оору коронавирус илдети болгон болсо, бул жеңил формасында ооруп чыгып, жакшы болгонуна сүйүнүш керек. Себеби мындан да оор өткөргөн болсо, анда татаал эле болмок да. Анан ал эжеке баягы жакындарыны оорутпай, элге салымын кошконуну мындай сүйүнүп кабыл алса, жакшы болмок да. Ошо сиздин айткан сөздөрүңүз боюнча ошо элдик жоопкерчилик дагы аябай өтө маанилүү болуп атат да. Анан ушул кээ биркилер ишенип атат, кээ биркилер ишенбей атат, бул оору барбы, жокпу депчи. Бирок мен сизге дагы бир суроо бергим келип жатат. Ушул пандемиядан кийин элибиз кандай жыйынтык чыгарыш керек өзүнүн ден соолугуна болобу же элге, элдин мамлекетке кылган мамилеси тууралуу? Эми ошол сиз айтып кеткен ошондой маселелер эмнеден чыгат? Ошол ачык айкын маалыматтар жетпей атат да элге. Анан эл деле ошо бир аз коркунучтар бар. Анан кайсы жерге барып туруп тест кылыш керегин анча билишпейт. Анан ошол маалыматтар элге жакшы жеткирилбей жатат го деп ойлойм да. Ошондуктан бийлик жактан көбүрөөк ушул маалыматтарды берип, элге таратып, ошондой иштер жүрүш керек деп ойлойм. Анан ошол тесттерди деле ушу бийлик, мамлекет өзү алып кетсе, жакшы болмок деп ойлойм да. Баардык нерселерди алып, ошол тесттерди кылыш үчүн ар бир региондо, ар бир айылдардагы врачтардын көрсөтмөсү менен ошол врач көрүп, «а бул бейтап коронавирус болушу мүмкүн, ыктымал» деп ойлосо, сразу ушул жакынкы кайсыл Минздравдон дайындаган поликлиника болсо, ошол поликлиникага түздөн түз жөнөтсө, ошол жерде кабыл этип, анан негизгиси бесплатный кылып бериш керек да. Сиздин айтымыңыз боюнча, ошо максималдуу түрдө элибиздин баарыны баягы көрсөтмөсү боюнча тесттен өткөрүш керек деп атасыз, э? Жок, мен айтайын деген ушу Кореянын жолу менен кетсек деген ойдо да. Кореяда баарын эле текшерте бербейт да. Үчөөсүн, үч бештей немеси бар, шарт болуш керек да. Чет өлкөдөн келгендер, анан кийин врачтын көрсөтмөсү менен, показания, врач өзү көрүп туруп, ушундай деп врачтарга ыйгарым беришибиз керек да. Анан үчүнчүсү, ошол мисалы, кайсы киши болсо, ошо баягы мен айткандай эпидемиялык териштирүү деген кишилер өздөрү табышып, мисалы, туугандары болот, кайсы күнү ким менен жолукту, ошол кишилерди таап, ошол кишилерге баарына бесплатно кылып бериш керек да. Анан врачка келип, врач өз, ошо врачка ыйгарым бериш керек. Врач өзү карап туруп, «а могу ушул бейтапка биз бесплатно кылып беришибиз», ал ошо сурап билет да. Мисалы, ал киши бул Европадан келиптир, анда бул киши ушул немеге эмне деп коет, ушул киши ошол жака тиешеси бар бесплатный алганга деп, ошентип врачтын показаниясы менен бесплатно кылып бериш керек. Анан жөн эле өзүм текшерем дегендерге, аларга албетте акчаны лабораториядан алыш керек. Туура айтасыз. Азыр ошол лаборатория Бонецкий деп азыр, менимче, бийлик менен контракт түзүшкөнбү, ошолор жасап баштайбыз дешип атат. Эми буюрса, ниет кылабыз, бул илдетти тартип менен жеңип чыгабыз депчи. Анан ошол маегибиздин акырында кыргыз элибизге каалоо тилегиңизди айтып кетсеңиз. Эмне аткарыш керек азыр, эмне кылыш керек ошол илдеттен, мындай өзүңүздүн как жарандык көз карашыңыз боюнча? Ошол Бонецкийде жакшы демилге экен, бирок ошондо болсо да, менин оюмча, Бонецкийден да көрө өкмөт, Минздрав болсун же санэпиднадзор, ошолор өздөрү чет өлкө менен түздөн түз ушул баардык тесттерди сатып алып, ошону камсыздап, ошону өздөрү, эгер акча жок болсо, кредит болсо дагы, бюджетте акча жок болсо, кредит болсо деле, ошол мамлекеттин ролу деп ойлойм да. Ошону өздөрү аткарыш керек, жоопкерчиликтүү деп ойлойм. Анан кыргыз элине мен каалап кеткеним ошо дайыма ден соолуктуу болсундар, иштерине ийгилик, анан ошол демократия жагынан дайыма ошо умтулса деген үмүттөмүн. Себеби демократия аркылуу биз жакшы жакшы жетекчилерди, жакшы лидерлерди бийликке алып келсек болот келечекте. Ошолор элге жакын болот, эл менен, элге кызмат кылып бере турган ушундай жетекчилерди тандоо үчүн биз ушу демократиялык аң сезимдерибизди күчөтүшүбүз керек. Демократиядагы адамдын укуктарын сактап калсак болот. Ар бирөөбүздүн укугубуз, элдин укугу, ошолорго умтулуш керек деп ойлойм. Ошо общий мамлекеттеги элдин аң сезими, демократиялык аң сезими канчалык күчтүү болсо, ошого жараша жетекчилер дагы тандалып, шайланып келе берет да. Ошону кааламакмын. Рахмат, Эмил байке, маегиңизге. Ушул видеону жүктөгөндөн кийин элибиз өздөрүнө жыйынтык чыгара алат деп ойлойбуз. Сизге да ишиңизге ийгилик. Буюрса, баары жакшы болот деп биз дагы үмүт кылабыз. Рахмат. Чоң рахмат. Өзүң дагы аябай сакта, абайлап. Рахмат, рахмат. Ишиңерге ийгилик.